Мына Жалпак Таштагы Тору Миллиондун баласы дейт, өспүрүм эсеп дейт. Ушундай деген маалыматтын ээси айтып атат. Азыр мен сиздерге бир четинен маалыматын берейин. Чабылып атат экен, быйыл жакшы чыкты дейт. Чубак менен эркин чабып атат экен. Анча мынча видеолору да бар экен, кошуп өтөйүн. Тектүү жылкыдан издегендер, эне тарабы да күчтүү дейт. Ат ээсинин айткан маалыматтарын сиздерге айтып атам. Ээси алысыракта экен. Телефондон байланыштык, маалыматтарын берип кой. Жашы 4 жаш, бою 1,56. Ошо Жалпак Таштагы жоодар чапкан Тору Миллиондун түз баласы, мен далилдеп берем деди. Номурларын калтырамын. Кимге жаккан болсо, бул көк ар төрөнү жалгыз Жаңы Ак айылы, Жалал Абад областы, Сузак районунда турат. Азыр мен жакындан да тартам. Эртеге Таран базар тарапта улак болот экен. Эгер ошол улакка келип салып көрүп алам десеңер дагы боло берет экен. Бери кайтчынын баасы 500 000 кеми бар дейт. Азыр мен жакындан көрсөтөйүн. Болду, ушуна кое турайын. Маңдайы, кашкасы да аябай чоң экен. Төшү, туяктары оозун ачып турат. Азууларын да көрсөтүп коеюн. Азуусу, үстү жагы. 4 жаш жаңасы деди. Калганын эми ээсинен сурап, маалыматын тактап, линиясы боюнча дагы, энесин дагы катуу айтты. Кайсы экенин билбей калдым. Энеси дакан экен. Анан ээсинен толук маалыматты сурайсыңар, телефондо болот. Болду, нары жака жогору айдашчы, арчаны көрсөтөлү. Бастыра бер. Бирок тез, ыкчамдай. Бурчу нары бери. Оңго солго кайрып коесуң айын. Болду, ушундай. Жеңиш аканын номери канча эле? +996 777 46 86 75. А WhatsApp прямой бар бекен Жеңиш аканын? Бар экен. Балбан атты айтпай сатты. Ат кимдики? Ат кимдики? Комсомолдон Жеңиш аканын аты. Ат комсомолдон Жеңиш аканын аты экен. Аттын аты? Кашкат. Кашкат.